Саламатсыздарбы? Негизи 109-берененин атабасы кандай? Ищет, где юрист принесет. Необоснованный отказ в приеме детей в организации дошкольного и школьного образования, ушуну айтып атасыз да, э? Жок, 109-берененин эмеси кандай өзү, атабасы кандай? А, 15-главаны айтып атасыз, э? Жок, 109-беренени айтып атам. А. Юристиңер барбы жаныңызда? Мына юристим отурат жанымда, айтып койсом берененин аталышын, мындай юрист катары. Как называется 109-я статья? 109 статья. Даярданып келдиңер беле, Надира Сынташевна? То материалыңар жок экен, эми болсо таппай атасыңар. Билим алуучунун билим алуу укугун жана Кыргыз Республикасынын билим берүү жөнүндө мыйзамдарында каралган укуктарын жана эркиндиктерин бузуу же мыйзамсыз чектөө. Ушинтип аталат. 109-беренеби? Толугунан негизи 109-берененин аталышын сурап атам мен силерден. Жаңы юрсагы үстүсүнөн. Надира Сынташевна, биз эми сөз сүйлөгөндө сөзсүз түрдө силер четко жооп беришиңер керек да, суроо берип атканда. Силер болсо 2 сааттан бери же материалыңар жок, издеп отурасыңар. Бул кандай, бул даярдык? Силердин мыйзамыңарбы же кимдин мыйзамдары? Жок, материалдарыбыз бар, Венера Калыбековна. А эмне үчүн анда суроо берип атат депутат, силер жооп берип атасыңар? Дагы бир жолу сурооңузду кайталап коесузбу? 109-берененин аталышы. Башка сурооңуздарга жооп бере берейинби? Юристтер тактап атат азырынча. Жок, сиз ушу жүз Кечирим тогузунчу сурайм. берене менен келдиңер да өзүңөрчү, анан кайсы суроого жооп берген атасыңар? 109.3 беренеге жанагы билим берүү уюмундагы ата энелер Жок, мага билим конкретно жүз алууга тогузунчу бөгөт берене койгон өзү боюнча эмнени келди. түшүндүрөт, ошону айтсаңар. Эмне жөнүндө берене өзү? Шашпагыла, неме, силер менен неме бүтөт экен баягы. Биз шашпай эле, силер да шашпай эле болгула. Бир жарым саат убакыт берсек табасыңар болуш керек буюрса. Жооп бересиздерби, Надира Сынташевна? Биздин юристтерибиз издеп атат азыр ошол кодекстен. Эми уят да, Надира Сынташевна, өзүңөр ушул мыйзам менен келдиңер. Бул мыйзамды от и до силер билишиңер керек. Силер ошо 109га толуктоо киргизип атасыңар да, мындайча айткандачы. А 109 өзү эмне экенин билбей атасыңар. Макул, анда кайра даярданып келели, юристтерибиз даяр Жок, эмес кайра экен азыр. даярданып келбейсиңер, ушул жерден жооп бергиле. Юрист отурасыңар, замминистр отурасыңар, уят могу. Жооп бергиле. Негизи ушу качып кутулуп биздин мындай немебизге карап мындай көрүндүңөр да, силер кандай окубай келесиңер келатпы? Неме, Бекжан, юристиңердин аты, Төрөбаевич. Немеге кирсеңиз, интернетке кирсеңиз, интернетте деле бар. Малик аты, юристибиздин аты. Ушулбу? Ну, айтыңчы тогда. Распространение предметов порнографического характера. Баракелде, азаматсыңар. Анан эмне, башка бирине табылган жокпу силер азыр толуктоо киргизгенге? Эмнеге порнографияга алып барып аны кошуп атасыңар? Кичинекей балдар жөнүндө немени, мыйзамды эмнеге ага алып барып туруп, ошол именно порнографияга алып барып туруп кошуп коюп атасыңар? Надира Сынташевна, өзүңүз деле жооп бериңизчи, сиздин деле жумушуңуз да булчу. Жок, эми эми муну юристиңерди көрдүк, эми өзүңүз жооп бериңиз. Биздин укукчулар ушул беренеге сунуштады. Эмнеге? Эми мыйзамчылар, булар укукчулар айта албаса, мен айта албайт экенмин аны эмне үчүн. Сиз зам министрсиз да, бул непосредственно сиздин жумушуңуз да. Сиз ушуну бизге отчет берген келатпайсызбы? Сиз айтпайсызбы? Кызыксыңар го силер. Жок, сиз эми окуган да эмессиз, көрдүңүзбү? Жок, окугам. Минюстка баарына жөнөттүк. Эч бир госоргандан кандайдыр бир эме алган жокпуз. Азыркы маалында должностуңуз ким? Министрдин орун басарымын, мектепке чейинки билим берүү уюмдары Бияка боюнча. келатканда кайсы ой менен келдиңиз? Юристтер сизге жардам берет деппи же кандай ой менен келдиңиз? Ооба, укукчуларыбыз мунун баарын иштеп чыгат. Мен болсо балдардын билим алуучуларын ошо бөгөт коюу боюнча Жок, гана. эмнеге сиз Жогорку Кеңешке келдиңиз анда? Ушул мыйзам боюнча келдим. А сиз эмне, мыйзам боюнча келип атасыз дагы, берененин өзүнүн аталышын билбейсиз? Берененин аталышын Сиз даярданып келдиңизби же жөн эле келип алдыңызбы? Даярданып келдим. Укукчу туура атап берсин деп атам, туура эле жооп болсун деп атам болгону. Жок, кызыксыз го сиз. Мен бир жерге мындай сиздин жумушуңуз менен бараткан болсом, ойлойм, Жогорку Кеңешке келип атасыңар да силер. Ами Надира силер бир нерсени Сынташевна. унутуп калдыңар. Могул жер биз отурган Эми Жогорку Кеңеш. Кое туруңуз, Надира. Бул Надира айым, бул кое туруңуз. берене Надира айым, балдарга өчүрүңүзчү микрофонду. Ой, кечирим сурайм. Надира Сынташевна, Бул жер депутат сүйлөп атканда унчукпай туруңуз. Бул жер деген Жогорку Кеңеш. Жогорку Кеңеш. Биз эл өкүлдөрүбүз биякта отургандарчы. Түшүнөсүңөрбү ошону? Түшүнбөй калдыңар силерчи. Айсулуу Дөөлөтбековна, сиз кандай карайсыз мындай нерсеге? Биз силерге ушул жерге убакыт коротуп отуралыбы? Силер эмне, келип туруп бизге эмне, жөн эле бир нерсени окуп туруп эле кетип кала берсеңер болобу эмне? Иә. Жок, мен түшүнбөй атам, бул эмне, биз эмне, бала бакчада турабызбы эмне? Билбейсиңер берененин аталышын. Жооп берсем болобу? Макул, берененин аталышын эптеп бир нерсе кылып таптыңар жарым сааттан кийинчи. Эмнеге ушул беренеге толуктоо киргизип атасыңар? Башка берене калган жокпу силерде? Жооп берсем болобу? Болот. Ушул беренеде балдар менен байланышкан бүт социалдык учурлар экен. Ошон үчүн биздин укукчулар ушул беренеге толуктоо киргизип атат. Баардык мамлекеттик органдар бизге мындай сунуштарын гана берди. Ушул беренеге киргизген туура болот деди. Порнография боюнча беренегеби? Жок, бул беренеге эмес да, беренедин төртүнчү, 109 үчүнчү пунктуна киргизип атабыз да. Жок, ошо башка пункт калган жокпу силерге? Именно ошол 109га алып барып туруп порнография неме, распространение порнографиянын мүнөздөгү предметтерди жайылтуу боюнча алып барып туруп, мисалы, мына анда муну түшүндүрүп бергилечи, эмнеге, Миргүл Өмүрзаковна, мына 74-беренеге киргизип атат, 74.1 беренесине киргизип атат? Эмнеге ал деле порнографияга алып барып киргизип койбойт беле? Эрлан Кылчырович, ички иштер министринин орун басары сөз сурап атат. Саламатсызбы, Сөз берип Венера коелучу. Калыбековна, саламатсызбы, урматтуу депутаттар. Бул жерде кичине анча мен образование юрист эмес болуп, кичине түшүнүксүз болуп атат окшойт жагы. Статья болуп, жаңы берене болуп, беренеге прим болуп киргизсе, бул ал 109 өзгөртүлгөн жок, бул 109 прим деген это бул жаңы статья болуп кирип атат да. Анан ага эч кандай байланышы жок ал статьягачы. Булар аяккы статьяны алып эле, ошо главанын аяккы статьясын эле ошону түшүндүрө албай атышат да. Прим болуп киргизгенде бул жаңы берене болуп кирилет да, бул статьяга өзгөртүү киргизген жок 109га булар. Булар прим кылып жаңы статья киргизип атышат. Ошону түшүндүрө албай атышат да. Жок, Эркекбек мырза, мен кабыл алып атам анычы. Бирок Миргүл же башка эле статьяга киргизип атпайбы? Эмнеге ошого алып барып туруп такаш керек да? Конкретно ошол аталыштагы мыйзамга алып барып туруп такаш керек болуп атат да. Биякта ошол болуп атат да, сурочу, мен деле аны түшүнүп атам. Бирок башка деле толгон статьялар бар экен го, ошол жака деле алып барып такаса Мен болот. түшүнөм, просто баягы 109 деген аты жаман жанында туруп калды деген эле сөз болбосочу, бир бул бирок бөлөк берене болот да. Бул эгерде прим болсо, бул жаңы берене болуп атат да, жаңы статья болуп атат. Бул 109 аты жок, просто жанында туруп калып аты жаман болуп атат, ошол эле болуп атат вопрос. Ошо мен ошону түшүнүп атам, булардын юристтери түшүнбөй атат. Анан мен айтып атам, башка эле немеге, мыйзамга алып барып туруп такагыла деп атам. Башка эми бар болсо, жок болсо го, бир жөн эле алып келип туруп такап атышса эле, бир жөн эле бар болгон үчүн айтып атам да, башка эле статьяга кошуп койсоңарбы депчи. Мисалы, ошону силердин юристтериңер, отуруңуз, министерствонун юристтери, мисалы, ошону карап, каяка алып баратканын, эмнеге алып баратканын карап туруп, сиз ошону окуп, юристтериңиз ошого алып барып такап койсо болбойбу? Окуп, замминистр катары сиз бияка келатасыз да, неме бергени, бизге ушул мыйзамды мындайча айтканда түшүндүрүп айтып бергени келатасыз да. Ошондо өзүңүз деле окуп, мисалы, 109-берене эмне экен депчи мындай. Жок, кошумчалабай эле отургулачы. 15-главаны карасаңыз, адеп ахлакты жана тарыхый маданий мурасты коргоо. Надира Сынташевна, биз сизге сөз бере элек. Силер, мен баягыдан бери байкап атам, силер бияка келаткандачы мындай жөн эле бир силер Жогорку Кеңешти Жогорку Кеңеш катары кабыл албай калдыңар. Ушул жерге келип жарым саат немеңерди, беренеңердин атын издеп атасыңар. Юристиңер менен отуруп, айланайын. Юристиңер эмне иш кылат өзү? Бул жерде отурабыз, депутаттар, силердин алдыңарда. Же туура эмес айтып атам, Венера Калымбековна? Баягыда дагы келип алып айтышты, биз даярданып келеличи деди. Бүгүн дагы биз даярданып келели. Андан мурун да айткан, биз даярданып келеличи деп. Анда давайте бир ай өткөрбөй коелук, шашпай даярданып алгыла. Силер бул жака келатканда силер түшүнүп билишиңер керек да каяка келатканыңарды. Ооба деп коесуңар дагы. Айсулуу Дөөлөтбаковна, могу нерселерди эске алыңыз. Жөнөкөй суроолорго жооп бере албай атышат. Юрист менен келип замминистр жөнөкөй суроого жооп бере албайт. А между прочим, министр образования. Рахмат. Рахмат, Эрлан Калчырович. Аябай туура эмес көрүнүш болуп атат да, Надира Сынташевна. Эми өзүңөр деле түшүнүп атасыңар. Бул мыйзам эң биринчи коомдун талкуусунан өтөт, туурабы? Андан кийин бизге келет. Ошол процедураны өткөндөн кийин силер ушул мыйзамды от и до билишиңер керек. От точки до запятой дегендей. А силер өзүңөр берген суроолорго өзүңөр жооп бере албай атасыңар. Андан кийин ушул мыйзамга, ушул өзгөртүүлөрдү киргизип атасыңар, керекпи ушул же керек эмеспи? Сиз өзүңүздөрдүн ички жумуш менен ушуларды күчөтсөңүздөр болот да, туурабы? Ошол тартипти, ошол көзөмөлдү, же обязательно ушундай штраф керекпи, штрафтар керекпи, же ушундай статьяларды киргизип атасыңарбы, керекпи ошолор? Урматтуу Венера Азыр жооп бербеңиз, Надежда Сынташевна, мен азыр сөздү берем депутатка, ошолорго жооп бересиздер, ушул суроолорго.